Кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу телекөрүүчүлөр, радио каармандар, республикалык штабтын пресс борборунда Бишкек шаарындагы учурдагы абал жана көрүлүп жаткан чаралар тууралуу Бишкек шаарынын мэри Азиз Эмилбекович Суракматов маалымат берет. Брифингди түзүүдөн ЛТР, КТРК, Ала-Тоо 24, Пирамида, 5-канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан жана Facebooктан Кыргыз өкмөтү социальное правительство НТРК жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Анда эмесе Азиз Эмилбекович, сөз сизде. Урматтуу шаар тургундары жана массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, бүгүнкү күндө баарыбыз өзүбүздүн жана жакын адамдарыбыздын ден соолугу жана өмүрү үчүн күрөшүп жатабыз. Бул албетте кыйынчылык менен коштолуп, келечек үчүн тынчсызданууну жаратууда да. Пандемия азайганга чейин же коронавируска каршы вакцина чыгарылганга чейин өзүбүздү изоляциянын катуу режиминде башыйып, себепсиз көчөгө чыкпай, баардык жолугушууларды токтотуп туруубуз зарыл. Азыркы учурда улгайган жана эски оорулары бар адамдарды изоляция өтө маанилүү. Аларга өзгөчө кам көрүү жана өзүн изоляция режимин камсыздоо керек. Балдарды үйдөн чыгарбаңыздар. Алар короодо сейилдеп ойногусу келет, бирок баланы көчөгө кое берип, анын ден соолугуна жана өмүрүнө коркунуч алып келесиздер. Дүйнө жүзүндө болуп жаткан коронавируска каршы күрөшүүнүн акыркы айларында биз чектөөлөрдү киргизүүнүн бир нече этаптарынан өттүк. Ар бирибизге күнүмдүк адаттарыбыздан баш тартууга туура келди. Көптөгөн адамдар өз ишин жана бизнесин токтотту. Бизге Бишкек шаарында экономиканы сактап, жумушсуздукту азайтуу, бизнесмендерди жана ишкерлерди финансылык чоң көйгөйлөрдөн коргоо маанилүү болгон. Акыркы убакта чейин буларды жасап жаттык. Ооруну жуктуруп алгандардын саны тез темп менен өсүп жатат. Акыркы 2 жумада кырдаал начарлай баштады. Бишкекте коронавирус менен ооругандардын саны 3617 адам түздү. Же республика боюнча баардык ооругандардын 42% түзөт. Конуштарда да кырдаал начарлады. COVID-19 менен ооругандардын саны 680 адамды түздү. Пневмония оорусу менен ооругандардын саны тез өсүп жатат. Бул акыркы жылдардын бир нече жогору. Ооругандардын көпчүлүгү коронавирус лаборатория диагнозу коюлганга чейин келип жатат. Бирок өлкөнүн дарыгерлеринин жана башкы пульмонологдун маалыматтары боюнча бул коронавирус экендигин айтылып жатат. Мындай өсүү динамикасы шаар тургундарына коркунуч алып келүүдө. Ушуга байланыштуу Кыргыз Республикасынын президенти Жээнбеков Сооронбай Шарипович мэрияга кыска мөөнөттө күндүзгү стационар борборлорун ачуу тапшырылган. Бул стационарлардын максаты шаар тургундарынын оору башталганга эле дарылоо жана пневмониянын оор формасына ОРВИ күчөп кетишине жеткирбөө болуп саналат. Урматтуу шаардыктар, эгерде сиздерде ОРВИнин же пневмониянын белгилери бар болсо, биздин күндүзгү стационарларга 8ден кечки же 8ге чейин кайрылсаңардар болот. Ал жерде дарылоочу дарыгерлер жана дары-дармек сатып алуу үчүн дарыканалар бар. Биздин медайымдар сиздерге дары тамчылатма, капельница коюп же укол сайып беришет. Бүгүнкү күнү шаарда 9 күндүзгү стационар төмөнкү даректер боюнча иш жүргүзүп жатат. Ленин районунда Газпром спорт комплекси Токомбаев Чортөкөбө кесилишинде 120 орун. 68 мектебинде 30 орун, Токтогул Гумиталиева кесилишинде. Арал кафесинде 50 орун, Ден Сяопин көчөсүндө 199. Свердлов районунда 2 центр. Ратбек Санатбаев атындагы ФОК Восток 5-те кичи районунда 150 орун, 94-орто мектепте 50 орун, Дордой конушунун жанында. Октябрь районунда Бишкек пекарня муниципалдык ишканасында 12-чи кичи районунда церковдун жанында 200 орун. Сейтек мектебинде 50 орун, Анкара көчөсүнө Ала-Тоо университеттин Тунгуч кичи районунун жанында. 1-май районунда 83-чү орто мектепте Кудайберген базарынын жанында 50 орун, Патриция Лумума көчөсү 9. Кожомкул атындагы спорт сарайында 150 орун койка место. 2020 жылдын 4-июлдан 8-июлдун башына күндүзгү стационарларга
5500 адам медициналық жардамға қайрылды. 730 адамға кеңеш беріліп, 4800 адам капельница түріндегі инъекция алды. 33 адам ауруханаларға жатқызылды, 4 адам қаза болды. Урматтуу шаардыктар, азыркы учурга чейин COVID-19 бардык өлкөлөр үчүн табышмак бойдон калууда. Америка, Кытай, Россия жана Германия сыяктуу ири державалар илимий изилдөө жүргүзүп, коронавирусту дарылоо үчүн дарысын табылбай атат. Тилекке каршы Америкада, Европада жана башка өнүккөн өлкөлөрдө адамдар доорудан каза таап жатышат. Алардын саны 540 миңге жетти. Биздин байкообуз боюнча өзүн изоляция режимин так сактаган өлкөлөрдө ооругандардын саны азайды. Биз чыдамдуу, кайраттуу жана эрктүү болушубуз керек. Бекитилген эрежелерди жана чектөөлөрдү сактоо абзел. Ушинтип гана бул ооруну жеңип, жакын адамдарыбыздын өмүрүн сактай алабыз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Рахмат, эми мүмкүн болсо расмий тилде маалымат алсак. Уважаемые горожане, представители средств массовой информации, сегодня мы все без исключения испытываем волнение за собственное здоровье и здоровье дорогих нам людей. Все это крайне непросто и вызывает тревогу. До спада пандемии или изобретения вакцины против коронавируса мы должны подчиниться жесткому режиму самоизоляции и без веских оснований не выходить на улицу, не ездить по городу, не общаться с родными и близкими. Сейчас крайне важна самоизоляция пожилых и хронически больных людей. К ним нужно проявлять особую заботу и обеспечить режим самоизоляции. Не выпускайте детей из дома, потерпите. Они все хотят гулять и играть во дворе, но отпустив ребенка на улицу, вы подвергаете риску его здоровья и жизни. За последние месяцы борьбы с коронавирусом, происходящим во всем мире, мы прошли несколько этапов введения ограничений. Каждому из нас пришлось отказаться от привычного образа жизни. Многие люди прервали свою работу и бизнес. Для нас было важно сохранить экономику и уменьшить безработицу в Бишкеке, уберечь наших бизнесменов и предпринимателей от серьезных финансовых потерь. До последнего времени нам это удавалось сделать, но количество зараженных растет, и в последнее время с началом экономической деятельности ситуация начала ухудшаться. В Бишкеке количество больных коронавирусом растет и составило 3617 человек. Это 42% от всех зараженных по республике. Начала ухудшаться ситуация и в жилых массивах, где количество больных COVID-19 составило 680 человек. Идет быстрый рост больных пневмонией, в несколько раз превысило показатели последних лет. Большая часть пациентов поступает еще до того, как установлен лабораторный диагноз коронавирус. По клиническим данным врачей и главного пульмонолога страны, они говорят, что это с высокой долей вероятности это именно коронавирус. Такая динамика роста заболеваемости представляет угрозу для горожан. В связи с чем президентом Кыргызской республики Жээнбековым Сооронбай Шариповичем было дано поручение мэрии города Бишкек в кратчайшие сроки открыть центры дневного стационара. Президент поставил задачу в лечении наших горожан на ранней стадии заболевания и не доводить до тяжелой формы пневмонии и осложнений ОРВИ. Охват по городу должен был составить 100%, и каждый горожанин, который имеет симптомы ОРВИ или пневмонии, должен быть обследован. Уважаемые горожане, если у вас есть симптомы ОРВИ или пневмонии, вы можете обратиться с 8 утра до 8 вечера в наши дневные стационары. Там есть врачи, которые назначат лечение, там есть аптеки, где вы можете купить лекарства, и наши медсестры вам сделают капельницы или уколы. Сегодня по городу уже действует 9 дневных стационаров. Консультация, покупка лекарств и капельниц занимает около 1 часа. При ношении хорошей маски и перчаток в дневных стационарах значительно уменьшается риск заражения. Стационары расположены по следующим адресам. В Ленинском районе установлено 3 дневных стационара, так как район считается самым большим, и заражение коронавирусом по статистике является самым большим. Поэтому мы в Ленинском районе открыли 3 дневных стационара. Первый — ФОК «Газпром» по улице Токомбаева на 120 койко-мест. В средней школе номер 68 — 30 койко-мест. По адресу улица Тактагула у Металиева. И кафе «Орал» в районе шлагбаума Дэн Сяопин на 50 койко-мест. В Свердловском районе, в Востоке 5, ФОК имени Ратбека Санатбаева на 150 койко-мест.
Школа номер 94 в районе жилого массива Дурдой на 50 койко-мест. Октябрьский район, Бишкек-Пекарня в 12 микрорайоне возле церкви 200 койко-мест. Школа Сейтек 50 койко-мест, улица Анкара, университет Алатова. В Первомайском районе открыты 2 дневных стационара. Средняя школа номер 83, рядом с рынком Кудайыр-Юрген, 50 койко-мест. Дворец спорта имени Кожумкула, 150 койко-мест. С 4 на 8 июля 2020 года за медицинской помощью в дневные стационары обратились 5500 человек. Оказана консультация 730 человеком. Получили инъекцию в виде капельниц 4800 человек. Госпитализированы в больнице 33 человека. Умерло, к сожалению, 4 человека. В связи с высоким приростом случаев заболевания по поручению правительства Кыргызской Республики в столице развернуты дополнительные койко-места для больных в стационарах. Гостиница «Континенталь» 225 койко-мест. Интернат номер 1 120 койко-мест. Специальная образовательная школа-интернат для слепых и слабовидящих 80 койко-мест. Гостиница «Дискавери» 48 койко-мест. Центр доктора Назаралиева 60 койко-мест. Кыргызская государственная медицинская академия 300 койко-мест. Ассоциация Дордой выделила медресе на 150 мест. Это все адреса, которые получают обычный стационар, которые лежат в больницах. Дорогие горожане, до настоящего времени COVID-19 остается загадкой для всех стран. Крупные державы, как США, Китай, Россия, Германия, ведут научные исследования и не могут найти лекарства для лечения коронавируса. К сожалению, в Америке, Европе и в других странах люди умирают. Количество смертей по всему миру составило уже 540 тысяч человек. По нашим наблюдениям, рост COVID-19 идет на спад в странах, где строго соблюдается режим самоизоляции. В ближайшие дни и недели нас ожидают тяжелые испытания. Мы должны запастись терпением и мужеством и максимально ответственно относиться к соблюдению установленных правил и ограничений. Только так мы сможем справиться с этой болезнью и сохранить жизни близких нам людей. Спасибо за внимание. Спасибо. Уважаемые телезрители, радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба о текущей ситуации по городу Бишкек, а также о принимаемых мерах по недопущению распространения коронавирусной инфекции вас проинформировал мэр столицы Азиз Эмильбекович Сурахматов. Прямой эфир брифинга вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Лото-24, Пирамида, 5 канал, через областные медиацентры, Кыргызское национальное информационное агентство Хабар, а также на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радио, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР и в Фейсбуке на страницах Кыргыз Өкмөтү, социальное правительство, НТРК ЛТР и Биринчи радио. Спасибо за внимание.